Түндө Таласта жер титирегенин сейсмология институтуна таянуу менен өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык очогунда күчү 3,5 балга жеткен силкинүү 1-мартка караган түнү саат 2-де катталган. Жер титирөө Коргон айылында 2,5 бал, Бир Булак айылында 2 балга чейин сезилген айтылууда. Жер титирөөдөн жабыркагандар болгон жок. Ош облусундагы Каракулжа айылында Honda Step үлгүсүндөгү унаа бетон тосмону сүзүп, оодарылып калган. Айдоочусу болсо мүрт кеткен. Окуя 28 февралга караган түнү болгон. Жеринде куткаруучулар тобу келип, айдоочуну салондон чыгарышкан. Кадрдан көрүнүп тургандай, минивэн жолду бөлүп турган тосмону сүзүп, оодарылып калган. Кийин күбөлөр менен куткаруучулар маркумдун сөөгүн алып чыгып жатканын көрүүгө болот. Рулда Чүй облусунун 41 жаштагы тургуну болгон. Учурда сотко чейинки баштапкы териштирүү иштери жүрүүдө. Чүйдүн Алабудун районундагы соту ала качуунун курмандыгы болгон Бурулай Турдалы кызынын өлүмү боюнча ишти кароону улантат. 15 февралдагы соттук олтурум күбөлөрдүн келбей калганына байланыштуу жылдырылган. Сотто Бурулайдын өлүмү боюнча Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлеринин иши каралып жатат. Буга чейин 5 милиция кызматкерине кылмыш жаза кодексинин 323-беренеси менен кылмыш иши козголгон. Алардын 4-өө күнөөсүн жарым-жартылай моюнга алып, бирөө күнөөсүз экенин айткан. 12 декабрда Свердлов райондук соту Бурулай Турдалы кызынын өлүмүнө Марс Бөдөшевди айыптуу деп таап, 20 жылга күчөтүлгөн режимде камакка алуу жөнүндө чечим чыгарган. Анын досу Ахмат Сейитов ала качуу беренеси менен 7 жылга эркинен ажыратылган. Айыпталуучулар сот чечимине нааразы болуп, Бишкек шаардык сотуна кайрылышкан. Шаардык сот 27 февралда айыпталуучу тараптын арызын карап, райондук соттун чечимин күчүндө калтырды. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиевге жазган каты, андагы толгон токой грамматикалык каталар орусча, кыргызча аралаш жазылган Facebooktагы дагы бир талкууга жем таштады. Социалдык тармактын колдонуучуларынын көпчүлүгү төраганын сабаттуулугун сындашса, айрымдары бул кимдир бирөө тарабынан атайын Photoshop программасынын жардамы менен жасалганын айтууда. Антке менен кат жолдогон кагазда жогорку кеңештин фирмалык бланкы, мөөрү, каттоо номери жана төраганын колу коюлган. Боюнча жогорку кеңештин басма сөз кызматынын жетекчиси Ибраим Нуракун уулуна кайрылганыбызда учурда аталган кат текшерилип жатканын билдирди. 25 мартта электрондук билет долбоорун ишке ашыруучу инвестор тандалып алынат. Бул тууралуу Бишкек шаардык транспорт башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Нурлан Атыканов билдирди. Анын айтымында электрондук билеттер автобус менен троллейбустарга киргизилет. Ал үчүн атайын ишкана ачылат. Бишкекте 2300 маршруттук такси кызмат кылат. Алардын 41-ин жеке ишкана иштетет. Ар бир ишкана эртең менен кичи автобустардын техникалык абалын, айдоочуларды текшерет. Унаалар жеке ишканалар тарабынан жылына 2 жолу техникалык кароодон өткөрүлөт. Шаар боюнча аялдамаларды комплекстүү карап чыгабыз. Газ менен иштеген автобустар келсе, Фрунзе жана Ибраимов көчөлөрүндө кичи автобустар каттай баштайт. Азырынча троллейбустар жетишсиз дейт Атыканов. Маалым болгондой, Бишкекте 11 троллейбустук каттам иштейт. Тагыраагы 140 троллейбус калкка кызмат кылып жатат. 48 саатка жогол. Бул оюндун аталышы. Акыркы учурда коомдун үрөйүн өчүрүп жаткан бул оюн мындан 2 жыл мурун пайда болгон Гоккит оюну менен салыштырылууда. Эгерде өспүрүм бул оюнду ойночу болсо, анда ал психологиялык өзгөрүүгө дуушар болуп, өзүнө өзү кол салуусу мүмкүн экендиги айтылууда. Виртуалдык оюндун эрежесине ылайык ага катышкан бала эч кимге айтпай 2 суткага жоголушу керек. Максаты өзүнүн издөөгө алынганы тууралуу көпчүлүктү кабатыр кылуу. Дайынсыз болгон адам тууралуу канча көп айтылса, ага ошончо көп упай берилет экен. Программисттер аталган оюндун кооптуу жагдайлары көп экенин айтышууда. Алар муну 2 жыл мурун пайда болгон Гоккит оюнун эске салды дешет. Бала өзү баягы уровень деңгээлге даражага карап тапшырмаларды аткарып, анан ошол акырында жанагы бул дүйнөдөн кайтыш болуу же болбосо өзүн өзү өлтүрүү деген болгон эле да. А бул азыркы игра «Исчезни на 48 часов» деп. Бул игранын негизги мааниси ошол өспүрүмдөрдүн арасында таралат, социалдык тармактарда. Instagram, Facebook же болбосо мен көбү ВКонтакте. Ошол тармактарда таралат. Эми бул оюнду негизи эч кандай бир пайдасы жок же наоборот немеси жок, зыян, окуучуга зыян кетирет. Бул мындай игралар өзү негизи боло берет, көп болот. Ушуну алдын ала биздин максат немебиз, главный задачабыз ушул игралардан балдарды тосуп, беседаларды өткөзүшүбүз керек да. Жыл башынан бери өлкө аймагында 99 бала жоголгон. Алардын ичинен 91 табылган, 8-и издөөдө жүрөт. Бирок милиция бул фактынын 48 саатка жоголууна тиешеси жок экенин айтышууда. Эми Ош шаарына токтоло турган болсок, Ош шаарында
1 январдан баштап ушул жылдын бүгүнкү 28 февралга чейин жалпысынан 16 ирет жакын адамдардын жаш жете элек өспүрүмдөрдүн жоголуп кеткендиги тууралуу бизге арыз менен кайрылган. Тилекке жараша баардык ушул 16 жаш өспүрүм тең аман эсен табылып, өздөрүнүн жакындарына кайтарылып берилди. Ал эми сиз айткан 48 саатка жоголду деген интернет оюн тууралуу ош шаарында айта турган болсок, мындай факт катталмак турбай, ушундай оюнду ойногон өспүрүмдөр дагы бүгүнкү күндө аныкталып элек. Алгач оюн коңшу өлкө Казакстанда пайда болгону айтылууда. Анын кылтагына виртуалдык оюнга кызыккан ар бир бала түшүп калуусу ыктымал. Хэштег менен тараган оюндан балдарды оолак кылуу үчүн ата-энелер аларга көз салуусу зарыл. Бул багытта түшүндүрүү иштери жүрүп жатканын адистер маалымдады. Жана ички иштер министрлиги тарабынан ушундай соц тармактарда естественно 48 деген атайын соц тармакта оюндар таркап кеткен. Ошол боюнча бизге эскертүү келди. Күнү кече биз шаардагы 14-Алтыбаев атындагы орто мектебинде башкармалыкка караштуу 54 мектеп катышкан, директорлор катышкан коллегия болду. Коллегияда биз ушуну отдельный маселе кылып айттык, тапшырмаларды бердик. Кандай тапшырма бердик? Ар бир мектепте ата-энелер менен, мектеп окуучулары менен бул багытта алдын алуу идеянды колго тескер органдар менен биргеликте түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Эскерте кетсек, мурунку жылдары балдар арасында виртуалдык мөмө, көккит деген кесепеттүү оюндар пайда болуп, өспүрүмдөр суицидке барып жатат деген маалымат коомду дүрбөлөнгө салган эле. Учурда өлкөдө саясий чыңалуу башталды. Адатта жаз алды Кыргызстанда ар түрдүү наразычылык акциялар, саясий күчтөрдүн бири-бирин каралоосу күч алат. Мындан улам алардан коомчулукту алаксытуу үчүн дал ушундай көккет, 48 саатка жогол сыяктуу оюндар пайда боло калат дегендер дагы жок эмес. Гүлзада Торобекова, Адилет Нушанбаев, Нур